لا إله إلا الله. Урматтуу мусулман бир тууган, ар бирибизге эртең жооп бере турган күн келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде: «Лан тазула кадам абдин яумал кыяма хатта юсала ан арбаин». Кыяматта төрт нерсеге жооп бермейинче бенденин кадамы же бейиш, же дозокко жол албайт. Биринчи жооп бергениңиз: ан умрихи фима афна, өмүрүңдү эмне менен өткөздүң? Ва ан шабабихи фима абла, эмне менен кетирдиң, белиңдеги, колуңдагы күчүңдү? Үчүнчүсү: ва ан малихи мин айна иктасаб ва фима анфак, малыңды кайсы жол менен таптың жана кайсы жолго иштеттиң? Төртүнчүсү: ва ан илмихи маза амила бих, алган илимиңе, жумада келип уккан аят, хадистин кайсысына амал кылдың? Аллахумма агфир лана зунубана وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي؟ تدوسين المصاحب في التراب.